100 квадрат метр болгон квартираны 110 000 долларга дагы сүйлөшүү жолу менен чыкты. Полный коммуникация, центральный отопление, Киевский менен Молодая Гвардиянын кесилишинде жайгашкан, туугандар. Ипотека жолу дагы, эгерде акчаңыздар 80 000 доллар болуп жетпей калса, техникалык паспорттары даяр, оформление га чек жеген, жапжаңы, жаңы эле ремонт берилген. Бала бакча, университеттерде, мына Национальный филармония жака дагы жакын болуп калат. Түз ээлери менен сүйлөшөсүздөр. Квартирага баруу үчүн бул Бейшеналиева, Ош базары, Киевский көчөсү менен келе жатып эле, туугандар, бул жагы болсо Молодая Гвардия, күн чыгыш тарабы. Ушунун ортосунда, экөөнүн ортосунда, Киевский 250 үй дарегинде жайгашкан. Достор, өзүңүздөр үчүн личный бул жерге автостоянка сиздер үчүн белекке берилет, өзү мыйзамдуу ошол квартирага карайт. Андан сырткары подвал да бар экен. Бул серия 106дан кийин жаңы салынган серия болуп калат. Стена лар, туугандар, 75 экен, кошуналардан бири бирине угулбайт, туугандар. Мына ушул жерде бир, эки, үч, төрт, беш, алты этаждын үчүнчү кабатында жайгашкан. Достор, кире бериш жаңы ремонт берилген, чекче экен, кийгенде эле кийимдерди илесиздер да. Сол тарапка кире турган болсок, мына ашкана, тамак ичүүчү орун. Бул жерде жаркыраган үч лоджия бар, туугандар. Ар бир бөлмөдө ушундай кенен болгон. Көрүңүздөр, бул жагын мына Киевский көрүнүп турат, ал жагы эле Молодая Гвардия парк. Мына бул жакта газ, полный коммуникация, центральный ремонт берилген, эшиктер сапаттуу. Сол тарапка өтө турган болсок, полдун баардыгы ламинат. Бул жерде болсо, туугандар, конок тосуучу бөлмө экен, китептер окуп балдар менен. Үч лоджия каралган, негизи 86 квадрат метр, а баардык балкондорду кошкондо, достор, 100 квадрат. Бул жагында бир гардеробный каралыптыр, өзүнчө ажааткана каралган. Мына ар бир бөлмөдө татынакай кылып ремонт берилген, жаңы, достор. Бул жагын эле турган болсок, душ өзүнчө, мына бул жакта жуунуучу бөлмө, центральный отопление. Сол тарапка өтө турган болсок, детский бөлмөдөн дагы бирөө. Мына бул жактында дагы жанагындай эле, туугандар, балкон дагы бар. Мына, достор, түз өтө турган болсок, ата энелер үчүн уктоочу бөлмө орун алган. Туугандар, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0500 02 06 79 номерлерине. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, Киевский, Молодая Гвардия жактан, туугандар, үч бөлмөлүү квартира издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.